Кызыл Аскерден. Ай сайын 50 000 сом кирешеси бар болгон ушул объект сатылат. Центральный жолго жакын жерде жайгашкан. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Инстаграм, Ютубтан көрүп аткандар болсо, описанияда жазылып турат. Сатылуучу объект Кызыл Аскерде жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Мессароша жана Дэн Сяопин көчөнүн кесилишинен өйдө карай жүрөсүздөр. Центральный көчөгө параллельный биринчи эле көчөнөн оңго кирсеңиздер, сатылуучу объект жайгашкан, туугандар. Бул сатылуучу объектибиздин көчө тарабы. Дарек Кызыл Аскер, Арзамасская көчөсү, 121 даректе жайгашкан. Участогунун аянты 8,2 соток. 8 соттон көрөк чыгыш чек ара бул жерден башталат. Көчө тараптан сүрүлүп ачылып чыгалган дарбазасы жана батыш чек ара бул кошунанын заборуна чейин болуп калат, туугандар. Жол асфальт. Жана айткандай, центральный көчөдөн кийинки эле өйдө тараптагы биринчи көчөдө, параллельный биринчи көчөдө жайгашкан. Электр энергиясы, суусу, природный газ, центральный канализация баары бар экен. Так, андан ары бир аз жүрсөңүздөр эле, Мессарошный өйдө карай жүрсөңүздөр, мектеп, тегеректе бала бакча бар. Бул жагында Дордой Моторс, Кудай Берген, бул жагы шлагбаум, Ош базар тараптары деле бул объектке жакын болуп калат. Участок төрт бурчтуу туура формада экен. Мынакей, бул тарабынан заборлор менен тосулган. Жана киргенде оң тарапта бул жакта жеңил конструкция менен, темир конструкция менен салынган помещение. Биринчи этажы, туугандар, буга чейин СТО катары колдонулуп, экинчи этажы офис катары буга чейин колдонулган экен, туугандар. Анан төрүндө, туугандар, катарынан үч квартиранттар үчүн салынган үй. Экөөсү киргенде прихожка бир бөлмөдөн турса, эки эшик, үчүнчү эшиги эки бөлмөдөн турат. Жалпысынан бул объект азыркы учурда 50 000 сомдой ай сайын киреше алып келет экен. Андан сырткары, мынакей, могу жактарда кенен дагы бош жерлери. Бул жагына деле квартира салып коесуздарбы же башка салып коесуздарбы жана бул жердеги бул помещенияны деле арендага берсеңиздер деле, дагы ай сайын кирешени көбөйтсөңүздөр болот экен. Анан бул квартиралардын ылдый тарабы полный подвал. Азыр подвалына киргизем, бир цех же бир башка эме кылып колдонсоңуздар деле болот. Негизинен подвал бул биринчи этаж, андан кийин дагы бир этаж кошсоңуздар болот экен. Себеп полный сейсмопояс колонналары куюлуп, подвал менен этаждын ортосуна плиталар орнотулган, туугандар. Жана ошондой эле арты тараптан жана каптал тарабынан деле аралык тышталган. Так, сиздерге подвалды көргөзөйүн. Бул үйлөрдүн ички тарабын көргөзө албайм, себеби азыркы учурда квартиранттар бар экен. Аны келгенде өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Бул мынакей подвалдын ички тарабы. Так, газовый котелу да бар экен, туугандар. Квартиралар газовый котел менен жылыйт. Мынакей, сейсмопояс, колонна, ортолору плита, туугандар. Бул жана дагы мынакей ушундай эмеси. Бул СТО. Экинчи этажга чыксак, экинчи этажы буга чейин офиске арендага берилген экен, туугандар. Дагы эмне маалымат, туугандар? Так, бул объекттин баасы 122 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0706 77 77 18, 0706 77 77 18. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.